Бүткүл дүйнөлүк эмчек эмизүү жумалыгы Талас шаарында да уюштурулду. Саламаттыкты сактоо боюнча облустагы координатор Аттокур Шадиевдин айтымында, иш-чара кечээ 7 августта үй-бүлөлүк медицина борборунда уюштурулган. Анын жүрүшүндө эмчек эмизген энелерге ооруканадагы бөлүмдөргө жаткан кыз-келиндерге эмчек эмизүүнү таңазалаган сабактар өтүлдү. Ошондой эле медицина борборунун адистери менен чогуу борборду каянтта парад уюштурулуп, Кызылай коому тарабынан 30 ашык энелердин катышуусунда флешмоб көрсөтүлдү. Ал эми ишенимдүү булактар аркылуу маалым болгондой, Таласта 2018 жылдагы жарым жыл ичинде бир наристе эмчек эмип жатканда тумчулуп калган. Булак Турмуш Кейче.